Саламатсыздарбы достор, кайрадан сиздер менен көрүшүп турганыма кубанычтамын. Биз өткөн сабакта сиздер менен JavaScript'те функциялар жөнүндө маалымат алганбыз. Функциялар кандай иштейт экенин үйрөнгөнбүз. Достор, ошол учурда мен сиздерге бир маалыматты айтып кетем деп унутуп кетиптирмин. Ал глобалдык жана локалдык өзгөрмөлөр жөнүндө болчу. Келиңиздер, глобалдык жана локалдык өзгөрмө деген эмне экенин үйрөнсөк, мен бул жакта ашыкча функцияларды өчүрүп турайын. Let деп result деп өзгөрмө түзөйүн дагы. Ага sum деген функцияны чакырайын. Sumга биринчиси 5, экинчиси 10 болсун. Бул учурда караңыздар, бизде result деген өзгөрмө sum деген функцияны чакырып атат да, бул жердеги жыйынтыкты sumдан берилген жыйынтыкты кабыл алып жатат. Бизде 5 менен 10ду кошконубузда бизге resultыбыз 15ке барабар болуп чыгат. Эми ошондой эле достор, бул жерде мисалы result деп туруп, let деп туруп дагы бир өзгөрмө c деген өзгөрмө жарыяласак, аны 50ге барабар кыла турган болсок, ал c'ни дагы бул жерге кошуп көрөлү. Бул учурда биздин resultыбыз достор 65ке барабар болот. Бизде c 50, ага b'биз 10 жана 5 бар a'биз. 15, 15ке 50ни кошкондо 65 болот дагы. Биздин resultыбыз 65ке барабар болот. Чыгарып көрөлү. Караңыздар, биздин result 65ке барабар болду. Эми бул жерде биз sum деген функциянын ичинде let деп өзгөрмө жарыялап атабыз. Бул достор локалдык өзгөрмө болот, анткени бул ошол sum деген функциянын ичинде гана иштейт да. Ал letти биз сырттан чакыра албайбыз. Мисалы ошол letти бул жерден консольго чыгара албайбыз да. Letке c дедик. C деп чыгара турган болсок, бизде функциянын ичинде гана c бар, а сыртында жок болот дагы. Бул локалдык болуп, сыртка уже чыкпай калат. Бизде ошибка берет консолдукта c деген өзгөрмөнү тааныбай жатат, достор. Эми достор, биз эгерде ушул c'ни биз сыртта жарыялаган болсок, мисалы let c деп жарыялаган болсок, анда ал c'ни бул жерден чакыра алабыз. Караңыздар, c'биз 50, а resultыбыз 65 болот. Ошондой эле бул жердеги c'биз бул функциянын ичинде дагы колдонулуп жатат. Бирок достор, бул c'биз функциянын сыртында жарыяланып аткандыгы үчүн функциянын сыртында жарыяланып атат дагы. Ал функциянын ичинде колдонулуп атат. Себеби бул функциянын сыртында жарыяланган үчүн глобалдык болот дагы. Бул сыртта жарыялангандыгы үчүн аны башка функциялардын ичинде колдонсок болот. Баягы жана биз if деген условияларды өткөнбүз. If'тин ичинде дагы колдонсок болот, жана башка функциялардын ичинде колдонууга болот экен глобалдык өзгөрмөлөрдү. Локалдык өзгөрмөнү локалдык гана жерде ошо функциянын гана ичинде колдоно алабыз. Эми карап көрүңүздөр, бул жерде бизде let c'биз 15ке барабар болду, а бул жерде let c'биз 50ге барабар болду. Бул учурда кандай болот? Бул учурда биздин let c'биз бул жердеги c глобалдык болот дагы, ал өзүнүн маанисин өзгөрбөйт, функциянын сыртында өзгөрбөйт, бирок функциянын ичинде дагы башкадан let c деп жарыялаган үчүн ал функциянын ичинде өзгөрөт, достор. Бул c менен бул c'нин айырмасы бар, себеби бул глобалдык c, а бул c болсо функциянын ичиндеги c. Бул уже функциянын ичинде жаңыдан жарыяланып атат дагы, жаңы өзгөрмө катары таанылат. Эми бул жерде биздин суммабыз 30 болуп атат, себеби бул жерде 5ке 10ду коссок 15, а бул жердеги c'биз менен 15ке 15ди кошконубузда 30 болот да. Биздин resultыбыз 30га барабар болду, достор.
Бул жерде сибиз өзгөргөн жок. Биз бул функциянын ичинде гана жаңы өзгөрмөнү жарыялап туруп, ошол сини гана өзгөрттүк. Ал эми бул жерде let'ти алып салсак, анда биз бул сини өзгөрткөн болобуз дагы. Бул жерде жаңы өзгөрмө эмес, ошол эле глобалдык сини өзгөрткөн болобуз. Бул жерде дагы анда 15 чыгат. Караңыздар, бул жерде биринчи синин мааниси 50. Аны биз функциянын ичинде 15 деп өзгөрттүк. Ошол эле глобалдык синин маанисин өзгөртүп жатабыз функциянын ичинде. Жана сыртында чакырганыбыз үчүн ал функциянын ичинде өзгөрүлгөн. Глобалдык болгон үчүн функциянын ичинде өзгөрүлө алат ал. Жана бул жерден уже 50 эмес, бул жерде 15 ыйгарган үчүн бул жерде 15 деген маани боюнча калып атат. Эгер 20 болгондо бизден бул жерде да 20 чыгат, бул жерде уже 20га 15ти кошсоң 35 болуп келип чыгат, достор. Мен ойлойм, жакшы эле түшүндүңүздөр окшойт деп. Ошол, достор, бул жерде глобалдык өзгөрмөнү функциянын ичинде өзгөртө алабыз. Ал эми өзгөрмөнүн ичиндеги өзгөрмөнү биз аны сырттан чакыра албайбыз. Бул жерде let c, let a десек, бул жерде консолго бул a'ди чыгара албайбыз. A'ден ошибка берет. Бул жерде бул жакта параметрсин атыда a болгон үчүн туура болбой калат жарыялаган. Караңыздар, бул жерде консолдо уже аны тааныбай жатат өзгөрмө. Ал a деген өзгөрмө жок. Эмди чакыра турган болсок деле, эм деген функциянын ичиндеги өзгөрмөнү тааныбайт. Себеби мындай өзгөрмө жок дейт. Мындай өзгөрмө жарыяланган эмес, достор. Ошон үчүн функциянын ичиндеги өзгөрмөнү сырттан чыгара албайбыз, ал функциянын ичинде гана тиешелүү. Бул жерден сини өзгөртө алабыз. Бул жерде жаңы си да жарыялай алабыз. Бул уже функциянын ичиндеги си, бул сырттагы си. Бул учурда сырттагы си өзгөрбөй калат, 50 бойдон калат. Let'ти алып салганыбызда анда 20 болуп калмак. Достор, ушуну мен сиздер менен глобалдык жана локалдык өзгөрмөлөрдү үйрөндүк. Кийинки сабакта жолукканча саламатта калыңыздар.